Mesta surağanlar üçün bu yerde ayabay proходной жерде аренда издаётся место. Жакшы жерден ижарага берилип атат. Туугандар, проходной жер Кишкада. Тордойдун мынаке. 15-16 проходтун ортосунда Кишкада. Бул места ушу тетиги жыгачтан бул жыгачка чейин аренда места 10,000 сом. Толугураак маалымат алыш үчүн ушул номерлерге кайрылыңыздар. 0709-80-05-90. Жакшы места. Эл көп өтөт мынакей азыр. Киши жок мезгилде тартып атабыз. А так эл киши көп жүргөн жер могу жер. Мынакей бул жагы 16 проход, бул жагы 15 проход. Ушул жерден аренда издегендер болсо жазып коюңуздар. Мынакей 10,000 сом.